Noruz mayramı batkende respublikalık dengelde ötöt. Ага карата аймакта кызуу даярдык жүрүп жатат. Майрамга президент Садыр Жапаровдун катышуусу күтүлүүдө. Ошондой эле өлкөнүн 7 дубанынан кошуна мамлекеттерден да коноктор келет. Noruz'un өзгөчөлүгү 1 тонналык көлөмдө сүмөлөк кайнатылат. Noruz майрамы быйылкы жылы өзгөчө болот, себеби 1 тонналык сүмөлөк кайнайт деп пландаштырган болчубуз. Азыркы күндө ушул 1 тоннага ылайыкташтырылган казан заказ болуп Кыргызстандын территориясына келди. Ушул 1 тонналык сүмөлөккө ар бир дубандын өкүлү келип, 7 капчыктан 7 таш салынып, 7 суу куюлуп, ушул Баткен облусундагы бир сүмөлөк кайналып, Садыр Нургожоевичтин дуасы менен батасы менен ушул сүмөлөк кайнай баштайт дагы. Эртеси 21 март күнү сүмөлөк дагы ушул өкүлдөр менен ачылат деп турабыз. Майрамдык салтанатты жогорку деңгээлде өткөрүү үчүн учурда маданият кызматкерлери да иш үстүндө. Алар кыргыз элинин маданиятын улуттук баалуулуктарын даңазалаган театрлаштырылган көрүнүштөрдү, ырбый оюн зоокторду даярдап жатышат. Жапатырмак бүт баары киришип ушул чоңунан баштап бичинесине чейин аксакалынан баласына чейин баштап жапатырмак баарыбыз бир билек бир түндүктүн алдында бир казанды ырыскыбыз деп туруп мына ушул жерге жапатырмак кириштик. Өзүңөр көрсөң мына репетициялар башталып атат, стадиондун ремонттору жүрүп атат. Кудай буйруса бул жерде ошол Noruz 3 блоктон турат. Бул болсо эртең менен президент катышуусу менен мероприятие, саат түштө болсо Баткен облусунун өнөрпаздарынын концерти, кечинде саат 8:00 болсо шоу программадагы чоң гала концерт салюттары менен. Бул чоң майрам Баткен шаарынын Борбордук стадионунда өтмөкчө. Учурда стадионду оңдоп түзөө жумуштары жүрүп жатат. Шаардын өзүнө бизде 250 000 сом акча каралган. Алчы, ал бизде мэрики мурда өткөрүп жүргөнбүз да. Азыр бул республика деңгээлде болгонуна байланыштуу бүт өрүлтүрүү фондунан аз акча карап атат. Бул жерден өткөндө биз сметасын бергенбиз 16 миллион депчи. Аны азыр карап чыгып Минкультуранын режиссерлери келген. Булар өзүнүн кошумчаларын айтып атышат. Ошого карап Минкультура эмнеге бизге өрүлтүрүү фондунан акчасын карап берет. Noruz'un урматына уюштурулуп жаткан майрамдык иш-чара 20-21 март күндөрү Борбордук стадиондо чоң программадагы концерт жана кол өнөрчүлүк, улуттук тамак аш көргөзмөсү, улуттук оюндар менен коштолору айтылууда. Айжамал Абдыкарова, Аскар Баймуратов, Салам Медиа.